Актам байке, бул жака эмнеге келдик? Кыргыздар айтып коюшат го, кыргыздарда эки нерсе токтобойт депчи: той анан стройка. Ошонун бирөөсү токтоп калбадыбы, туурабы? Стройкабы? Той кайдагы стройка? Той токтоп калбадыбы? Силердин фундаментиңер куюлбай турат го дагы эле. Той токтоп калган үчүн менин стройкам токтоп калды, түшүнүп атасыңбы? Ошондуктан мен бизнес ачып атам. Бизнес, мы открываем бизнес, мы будем делать бабки дегенди уктуң беле? Оку. Эл Нуя. Эл Нуя эмес, Эл Нур курулуш базары, строительный рынок. Мен бияктан акырын, эч кимге айтпай, бутик алдым, бутик, стройматериал сатам. Жакында стройка башталат, байып кетебиз. Көрсөтөйүнбү эмне болгон базар? Мындай базар азырынча Кыргызстанда жок. Актам байке, бул жерде эч ким жок болсо, эмнени тартып атабыз? Эч ким жокко тартып албасакчы, бир нече күндөн кийин муяк быкы чыкы, коерго бут таппай калабыз. Кичине мактанып алайын да, мен каякта иштейм. Мына, көрдүңбү, мына могулар бутиктер. Бул жактан орун алса болот элдер, мына мендей болупчу. Мына контейнерлер, бул жактан да орун алса болот. Экинчи этажга мындай склад, кампа кампа бүт баарын ошол жака коюп коесуң дагы, биринчи этаждан сата бересиң, түшүндүңбү? Бул жакта көзүң көрдүңбү, эми эле тет жакты көрдүңбү? Парковкасычы, килейген парковкасы бар. Эй, башка базарларда болуп, машинамды каяка коет элем деп издебейсиң. А бул жерде мындай оптом сатылабы? Оптом дагы бар, розничный дагы бар. Ананчы, бул жактан жүрсөң, көрсөңчү. Мен ошон үчүн бул жактан эч ким жокту алып койдум орун. Жакында орун калбай калат, калбай калат. Эгерде ким бизнес ачам дегендер болсо, жетишип калгыла. Телефон номерлар мына. Бул жака товарлар каяктан келет деп сурабайсың болсо, сурасаң? Бул жака товарлар каяктан келет? Россиядан келет, Казакстандан келет. Кантип келет деп сурасаң го? Кантип келет? Кантип келет? Могул жака атайын темир жол салышты, темир жол. Поезд менен келет. А, жок, жок, эмне менен келет деп сурасаң? Эмне менен келет? Поезд менен келет. Бул деген неме го? Пачинки го, PUBG деген. Мээңдин баары PUBG, э? Гергополь бул. Ошондо өлбөйсүң. Оружие карап көрбөйсүңбү? Мээңди иштетчи. Бул деген курулуш базар, Элнур, кайдагы оружие? Эчтеке жок экен, лутать деп кетиптир. Мына могул жерде чоң килтейген соода борбору дагы болот экен да. Ал жакта все для дома деп коюшат экен, бүт үйгө керектелүүчү буюмдар ошол жака сатылат. Тетигил жакта. Аяка чейин барбай эле койчу, бутум талып кетти. Биякты деген ат менен кыдырыш керек экен да, мындайчы чоң базар. Мына көрдүң темир жолду. Бул жакта сатуучуларга товарлар Россиядан анан Казакстандан түп түз келет. Эмне менен келет? Темир жол менен болуп атса, самолет менен келмек беле? Эмне менен келет? Ойлончу кичине. Поезд, э? Поезд! Поезд эмес, поезд. Актам байке, бул жака кантип келет ошондо адрес? Жаңы келатканда эмне жолду жаттап калган жоксуңбу? Уктап калыптырмын келет. 15 мүнөттүк жолдобу? Мына Горький бар го? Горький, Анкара көчөсү. Ошо менен түп түз келесиң, же болбосо Чүй менен түп түз келесиң. Анан Горький менен ошондо солго буруласың, Ауэзовка. Чүй менен келатканда оңго буруласың. Түшүнүп атасыңбы сен? Жок. Ауэзов көчөсү. Ориентир Президент Сити Холл деген ресторан бар го мыякта. Мурда Фрунзе болчу. Ай, ё-моё. Мына Горькийби могу? Горький. Мына Горький, Анкара. Анкара менен уруп келдикпи жаңы эле? Ауэзовка түшөсүң мындайынан. Могул жерде Лев Толстой бар. Мындай ылдый кете бересиң. Мына Лев Толстой. Ауэзов менен уруп келатканда мыякта Президент Сити Холл, мыякта момундайынан Элнур базары. Мындай кылабыз, эй. Базар ачылат да жакындачы, анан элдердин контейнерлерин карап чыгабыз да, ким эмне сатып атканынчы карап чыгып, анан эмне азыраак болсо, ошону сатабыз же болбосо эмне жок болсо, ошону сатабыз. Негизи кыргыздар тескерисинче кылат го, кимдики жакшы сатылып атса, ошондой ачып алат го. I'll give you my phone number. When you're worried, call me. I'll make you happy. Элде жок нерсени сатабыз, биякта жок нерсени сатабыз. Ошондо добуш сатабызбы, Актам аке? Ошондо жанагы базар качан ачылат? Азыр ошо тиги сатуучуларды топтоп атышпайбы, жетишип калгандар жетишип калат да. Бул килейген базар болот экен да, ошондуктан жакында. Пока таксовать этип туралы. Эми Каяка заказ түштү жаңы эле? Горький элек. Don't worry, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry.